Ассалому алейкум, саламатсыздарбы? 2021-жылы Кут Курулуш компаниясынын негиздөөчүсүнүн тарабынан Саламат деген кызга Көтөргө турак жайынан бир бөлмөлүү батир белек кылынган. Анда эмесе, Саламат өз батиринин ачкычтарын алганы келиптир. Келиңиз, саламатсыздарбы? Үйүңүздөр кут болсун! Бул сиздин үйүңүздүн ачкычтары. Буюрса, азыр барып жеринен көрөлү. Сиз ушул үйдү кантип алып калдыңыз эле? Ошол боюнча бир эки маалымат бере кетсеңиз. Алдын ала Кут компаниясына ыраазычылыгымды билдирип, анан сөздү баштагым келет. Себеби дегенде, бир убактарда ушунчалык баардык нерседен ишенич жоголуп, ушунчалык сынып турган убакта үмүт берилген ушул Кут компаниясы аркылуу. Ушул күнгө чейин деле алып келген мындай үмүт ушул Кут компаниясы болду да мен үчүн. Мен бир эле мага эмес, баардык жалпы кыргыз элине жардам тийип жатат. Азыркы күндө баардык кыргыздар үйлүү болуп жатышат. Ошондуктан чоң өзүмдүн рахматымды, ыраазычылыгымды айткым келет. Бүгүнкү күндө мынакей уулум экөөбүз ушул үйдөн өзүбүздүн тойлорубузду, жакшылыктарыбызды беребиз деген ниеттебиз. Ошол кантип алып калган жөнүңүздө, кантип келип калдыңыз эле? Биз эстейбиз сизди, биз өзүбүзгө дагы мындай сюрприз болгон. Жетекчи тарабынан келип эле, азыр бир кыска үй беребиз, белек беребиз дегенде эле сиз кирип келип калдыңыз. Буга чейин биз сизди жакшы тааныйбыз, ютубтардан көрүп жүргөнбүз. Рахмат. Колуңуз менен ушундай сонун гүлдөрдү жасаганыңыз боюнча видеолорду көрүп жүргөнбүз. Анан сиз ошол кантип келип калдыңыз, кантип алып калдыңыз бул? Мага чындыгын айтканда, мындай сюрприз болгон. Мен эч нерсени билчү эмесмин. Канат байкем менен Талант байкем экөөбүз биригип алып, аябай күчтүү аракет жасашыптыр. Мен анан кийин билдим. Бирок эшиктен кирип келсем эле бир нерсе болуп кетти, конфеттилер жарылып, ушуну эле таң калып, мен ал күндөрдөн бери деле ушул күнгө чейин ишенбей келгем мен квартирам бар экенинечи. Азыр алып Буюрса, азыр анда барып баштадым. жеринен көрөлү. Бул жакта биздин компания тарабынан да кичинекей бир белектер бар. Булар да сизге. Буюрса, Рахмат. үйүңүздөрдү азыр барып, ачкычын ачып, ичинен дагы кирип көрөбүз. Жүрүңүздөр. Рахмат, чоң рахмат. Так, эң биринчиден, Салтанат эже, квартираңыздар кут болсун! Өзүңүз көргөндөй эле, мынакей, биздин объектибиз салынып бүттү. Уже под ПСО бердик үйдү, уже клиенттерибиз ремонт кылып, акырындан кирип баштап атат. Жалпысы биякта тогуз блок, 9 блок. Биринчи этаждары, өзүңүздөр көрүп атасыздар, коммерческий помещенияга берилген. Азыркы учурда сиздики, получается, тогузунчу блок. Тогузунчу блоктон квартираңызды көрсөк болот. Негизи эле ар бир ай сайын келип, тиги кафелдердин этаждан этажга көтөрүлүп жабылганын көрчү, а буюрса, бүтөйүн деп калды, бүтөйүн деп калды эле күндө келип карап. Келип турчусуз да? Ооба, аябай күттүк го. Жакшылыктын эрте кечи жок. Кудайым буюрса, жерде отурабыз. Тойлорду чакырсак, келе бериңиздер. Биякта эми көрдүңүздөрбү, сиз параллельно, мисалы, биздин клиенттерибиз ремонт кылып атат. Биз инфраструктурасын, мисалы, детский площадка эмелерин полностью параллельно бүтүрө беребиз да жактанчы. Саламат, анда бул экинчи этаждан көрөлү, сегизге көтөрүлгүнчө. Рина, келиңиздер, келиңиз, кире бериңиз экинчи кабаттан. Ошол бул да точно сиздин квадратыңыздай квартира. Бул жерде бирок балкон жок бул квартирада, сиздин квартираңызда балкон бар. Бул спальный бөлмө, терезелери тоо тарапты көздөй чыгат. Бул жер прихожка, гардероб жасап алсаңыздар болот. Бул жерде бизде совмещенный санузел келет. Гидроизоляциялардын бүт баардыгы болгон бул жерден. Азыр бул ал жакты да көргөзөбүз. Бул болсо кухня. Сиздин квартираңызда жана видеого тартып бергендей эле, бул жерден перегородка кетип, анан балкону бар, открытый балкону бар. Бирок сиздин квартираңызга дагы газ, газовый счетчиктер бүт баары кирген, ремонтко бүт даяр, стяжкасы, штукатуркасы бүт баары бүткөн. Буюрса, бир күнү өзүңүз келип, шашпай дагы сегизинчи этажга чыгып, өзүңүздүн бөлмөңүздү көрөсүз. Азыр чыгалы десек, кичине сизди кыйнап Ал жака койбойлу. кичине спортивный кийинип келиш керек экен. Все, болду, анда спортивный кийинип келсеңиз дагы, алып келип, сизге көргөзөбүз. Бул жактарда дагы трубалары полностью кирген, гидроизоляциялары болгон. Жакшы жери, бул жак прихожкасы да, мындай келип гардеробный жасап алсаңыз. Үй азыр бул жерде толугу менен негизи элдерге тапшырып бүттүк. Сиз деле мына буюрса, баштай берсеңиздер болот. Элдер уже ремонтун жасап, асты бүтүп калды. Буюрса, биз да жетип алабыз. Бул жакта болсо мына подъездиңер полностью бүткөн, стеналары, потолоктору. Буюрса, лифттер жакында коюлуп, уже лифттер да жакында иштеп баштайт. Ооба, буюрса. Үйүңүздөр кут болсун дагы бир Чоң жолу. рахмат. Буюрса, ушул күн дагы жетип келди мына. Ооба, сезимдер башкача болуп атат. Чындыгын айтканда, сөз менен айтып жеткире албайбыз го. Бир аз таң калуу деле, дагы деле бүтпөй ататпы, бир нерсе болуп атат. Үй бүткөнүнө ишенбей атасыз. Ооба, бир Же ошол күндү отрицание болуп атат. Чоң рахмат Кут компаниясына, терең терең ыраазычылык. Ушинтип көп кыргыз элин өзүнүн башпаанеги менен камсыз кылууга дайыма тырышып жүрө бериңиздер. Сиздер эң жакшы компаниясыздар Кыргызстан боюнча. Жакшы көрөбүз. Рахмат, рахмат чоң каалоо тилектерге. Буюрса, сиздер ушинтип кубанып жашасаңыздар, бул да биздин бир чоң бир ийгиликке жеттик деген ойдобуз. Үйүңүздөр кут болсун, ага көргөнүңүздөр, ошол жерде тойлорду, жакшылык күндөрдү өткөрүңүздөр. Рахмат чоң. Буюрса, жаңылыктар менен бөлүшүп турабыз деген ойдобуз бул видеону эми. Чакырабыз сразу эле, кирип туруп эле, ремонтун бүтсөк эле, сразу той баштайбыз. Эшикти ачып коебуз, жаппайбыз такыр. Келе бериңиздер күндө. Келип турабыз. Чоң рахмат. Ийгилик сиздин да иштериңизге, ушундай жакшылыктар боло берсин жашооңузда, көбөйө бериңиздер. Рахмат, чоң чоң рахмат.